Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Байту каналынын катталуучулары! Бүгүн 25-июль 2021-жыл, Чапалак автоунаа базарындабыз, Ош шаарында. Азыр ушул катар чарба техникаларын бир четтен тартып кетебиз, андан кийин Hyundai Porte автоунааларын катар тартып көрсөткөнгө аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге отуруңуздар. Базардын эң эле бир четинен баштап кетели. Ушул мотоцикл 2013-жылы чыгарылган экен, 1 литр расход дейт, баасы келишимдүү дейт. 556 36 63 56. Мотоцикл издеп кызыккандар ошол номерге байланышып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Андан кийинки мындай мини, бир аз мини трактор, кичинекей трактордон, мына, фрезер менен бар экен, көрүңүздөр. Азыр алдынан дагы баасын көрөлү. Булардын токтотуп коюптур, эмнегедир ээлери деле көрүнбөйт. 2003-жылы чыгарылган, 24 аттын күчү бар экен. Мына караңыздар, 4 ВД дейт, механика, 300 000 сом, келишимдүү дагы баасы бар экен. 554 41 06 08 номерине байланышасыздар, баары иштейт дейт. Андан кийинки биздин дагы могул КТ 390 трактор экен, көрүңүздөр. Азыр канча достор, ака, сизденби? Канча достор? Мына номерлери көрүңүздөр. 500 000 деп атабыз. 500 000, 500 000 деп атат экен. Кайсы жактыкы эле бул? Японияныкы экен, 500 000 деп атат экен. Бул өзү жалгыз, а артында эмелер жок? Кош бар. Кошу бар. Коштон башка эч нерсе жок болду, кошумча кошу бар экен, башка эч нерсеси жок экен. Ушул 500 000 сом деп атат экен. Канча аттын күчү бар экен? 40 ат. 40 аттын күчү бар, мына, 40 аттын күчү бар экен. Азыр номерин дагы бир сыйра кайталап коеюн, көрүңүздөр. 558 91 03 02 номерине байланышасыздар. Мына ушул, бул дагы мини трактор боюнча. Андан кийин могул трактор дагы, көрүңүздөр, бул дагы бир аз кээ бир жерлери краска болуп дагы жасалыптыр. Баасы, ээси жазылбаптыр, ээси жок окшойт. Көрүңүздөр, карбюратор менен, стартер менен деген. 550 500 менен 18 05 84 номерине байланышасыздар ушул трактордун ээсине. Мына, артында кошу менен бар экен, бул дагы кошу менен экен, көрүңүздөр. Азыр мынол дагы ушундай сеялкасы менен экен, ушул арты менен, бирок эмнегедир бул трактордун дагы ээси көрүнбөйт, номерин жазып коюптур. 771 01 11 41 номерине байланышып дагы сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Буюрса, мына трактор, көрүңүздөр, абалы орто экен бул жактары, көрүңүздөр. Андан кийин базарга дагы жаңы трактор чыгыптыр, ушул тракторду дагы көрөлү, бирок бунун дагы эмнегедир ээси көрүнбөйт. Беларус 892 дейт, мына, 2008-жылы чыгарылган экен, Беларус, механика. Сизденби? Канча, достор? Пресс подборщик кошу менен 1,5 миллион. Пресс подборщик кошу менен 1,5 миллион, достор. Беларус жакшы трактор менен, жаңы экен. Муну жаңы эле алып келдиңиздер же бул жерде жүрдүбү кичине? Жок, былтыр августта келген боюнча иштелген жок. Иштелген жок, иштелбеди дең. А былтыр августта келген боюнча иштелбептир. 1 500 000. Эми жакшы сүйлөшүп кемитте буюрса. Ушул мына номерлерди көрүңүздөр, 773 39 37 37 номерине дагы байланышсаңыздар болот. Баллондору дагы жаңы состояниясы, келген боюнча эле экен, бүт баары эле. Моторлорун дагы мындай көрүңүздөр. Трактор боюнча түшүнгөндөр өздөрү бир карап дагы. Пресс подборщик кошу менен экен, 1,5 миллион. Биздин уже бул жактан техника, чарба техникалары уже бүттү. Азыр бул жактан эми буюрса портерлерди бир четтен сурап, сиздерге көрсөткөнгө аракет кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Мына ушул портер бир автоунаасы, бул 600 000 сом кеми бар деп атат экен. Мына көрүңүздөр, 2003-жылы чыгарылган, 2,6 объем, 8-9 литр расход экен, механика. 702 80 06 99. Ушул портер дагы мындай көрсөңүздөр болот экен. Азыр дагы бул артында мындай нарышкалар менен бар экен, нарышкалар менен чогуу берилет экен. Мына көрүңүздөр, состояниясы орто экен. Эми краскасы родной десем, краска эми көп эле болгон дейт. 310 000 километр жүрүптүр. Салондун состояниясы аябай жакшы экен. Ичи мындай жүн эмеден да коюп коюптур, сонун кылып. Койдун териси окшойт. Жылуу дагы экен. Мына. Баллондор дагы орто, артыңкы баллондору жаңы экен. Көрүңүздөр. Сурадыбы базар ага? Канча сурашты? Сурашты. Сурап атат дейт. Жакшы. Соодаңыз берсин. Норматалар азыр ушул дагы Портер автоунаасы, бир Портер 1 96-жылы чыгарылган экен. 2,4 объем, 8-9 литр расход экен. 450 миң деп жазылыптыр, бирок азыр кечки базарга 400 миң сомдон коюп берем дейт. 556 39 06 00 номерине байланышасыздар. Эгер сатылбай калса, чалып байланышасыздар. Көрдөр. Бирок орто экен. Азыр дагы салонду көрүңүздөр. Салону дагы состояниясы жакшы экен негизи. Эшиктери Привозной коюлган. Мотору привозной коюлган. Мотору привозной коюлган экен мына азыр. 248 миң километр жүрүптүр. Мотору привозной коюлган дейт. Салонун негизи состояниясы орто экен. Көрүңүздөр. Артында мындай нарашкалар менен кошуу берилет экен. Негизи Портер 1дин абалы орто. Ушул 400 миң сомдон коюп берем дейт бир аз. Жаккандар болсо ушул байланышып, өзүңүздөр сүйлөшүп дагы көрүңүздөр. Мына азаматтар, азыр мына ушул Портер 2 автоунаасы 2020 жылы чыгарылган экен. 2,5 объем. Типтроник дейт. Баасы 1 300 000 сом болот экен. 552 31 58 58 номерине дагы эгер жагып алган болсо байланышсаңыздар болот. Бирок 2020 жылы чыгарылган, эч бир жери мындай чийилип же бир царапина болгон жери деле анчалык көрүнбөйт. Аябай жакшы экен состояниясы. Номер дагы негедир коюлду экен, жаңы боюнча экен. Ичи жабык, култан экен, ээси бир жака кеткен окшойт. Мына жерде жанындагылар агаларыбыз айтты. Мына ушул Портер автоуна Портер 2 126 CRG моторуна 2008 жылы чыгарылган, 2,5 объем. Механика. 551 77 17 77 номерине да байланышсаңыздар болот экен. Портер 2 мына караңыздар. Баасы 750 дедиңизби, ака, же 700 дедиңизби? 750. 750 миң сом болот экен. 215 миң километр жүрүптүр. Салону идеальный экен, мына караңыздар, состояниясы жакшы экен. Жана айтылган номерлерге жактырып калсаңыздар, байланышсаңыздар болот. Негизи Портерлер азыркы ушундай состояниясы жакшылар ушундай болуп атат экен азыр. Нарышканын ичин да көрсөтүп коеюн. Көрүңүздөр. Мына алдыбызда турган азыр Kia Bongo автоунаасы 650 миң сом деп атат экен. 2008 жылы чыгарылган, 2,5 объем, 650 миң деп айттык. 551 77 17 77 интеркулер мотор. Көрүңүздөр, Kia Bongo. Мындагы 650 миң дейт, бийиктиги дагы жакшы, состояниясы жакшы экен. Ушул номерге дагы байланышып, эгер сиздерге жагып калса, байланышып да сүйлөшүп көрсөңүздөр болот буюрса. Азыр арткындай бир көрсөтүп өтөйүн. Мына көрүңүздөр. Азыр ичин көрүңүздөр. Ичи дагы абалы жакшы экен. Баллондору дагы жаңы экен, жаңы боюнча. Ушул экрандагы жана айтылган номерлерге байланышып, сүйлөшүп көрсөңүздөр болот буюрса. Мына урматтуу агалар, сиздер бүгүн Ош шаарында Жапалак автоунаа базарынан портерлерин жана ошондой эле чарба техникаларын көрдүңүздөр. Сунуш пикирлер болсо комментарийга калтырыңыздар. Каналга каттала электер подписаться кнопкасын басып, коңгурочону басып койсоңуздар, бизден келген видеолорду биринчилерден болуп көрөсүздөр. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.